Бардыңыздарга салам, каналга кош келиңиздер. Мен сиздерге бүгүн лимонду кантип узак убакытка чейин сактоо керек деген айтып берем. Лимондорду сактоонун бир нече ыкмалары бар. Биринчи ыкмасы лимондорду майда тегерек кылып кесип алабыз, жука тегерек кылып кесип алабыз. Кум шекерден аралаштырып, айнек идишке салып, оозун бекитип, айнек идиштин муздаткычтын астыңкы бөлүгүнө коюп коебуз. Кум шекердин ордуна бал аралаштырып койсо дагы абдан пайдалуу болот. Экинчи ыкмасы лимон сактоонун: айнек идишке 5-6 лимонду салып, суу куюп, салкын жерге коюп коебуз. Бир жумада бир жолу сууну алмаштырып туруу керек. Мындай ыкмада лимонду 2 айга чейин сактоого болот. Үчүнчү ыкмасы лимон сактоонун: эмаль кастрюлга лимондорду тизебиз. Унду лимондун үстүнө салып, 2 чеснокту ундун үстүнө коюп коебуз. Лимонду ун чеснок курт кумурскадан сактайт. Мындай ыкмада дагы лимонду 4-5 айга чейин сактаса болот. Төртүнчү ыкмасы: ар бир лимонду пергамент кагазына ороп, базарда сатылат. Ар бирин тыгыз кылып ороп, кичинекей коробкага бири-бирине тыгыз кылып жабыштырып тизебиз. Эгер кум болсо, кумдан сээп койсо дагы жакшы сакталат. Салкын жерге коюш керек.